Жаныбар, бул экинчидеги кара кашка. Бунун дагы негизи мен алдында мына тартып жатам, тарбиясы дагы өтө жакшыдай көрүнүп атат. Мына өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Негизи жылкынын тарбиясы көп нерсени чечет да. Тарбиясы жакшы болсо, анан доодого кирип чыгат дейт. Бул кара кашканын бою канча болуп калды, шеф, мунун? Бою 1,65тен өйдө бунун. 1,65тен өйдө, а? Бунун породасы, линиясы кандай бунун? Линиясы бунуку эме. Кыргыз эле аттанбы? Жок, кыргыз эмес. Кыргыз эмеспи? Польша менен англичан аралашкан. Польша менен аргын экен, гибридтен экен да бул. Жак курама темир курч болот дегендей, мына көрүңүздөр, эки породанын аргыны. Капкара өңдөгү, бели башы өтө узун экен жаныбар. Бул дагы ошондой жакында эле басып баштадыбы? Бул да 10 күн болду, чогуу басып баштады. Экөө бирдей жайы менен уже багылып, эми гана басыптыр да, экөө бирдей. Мына көрүңүздөр, 1,65тен өйдө. Жашы канча болуп калды бунун? Жашы эки асы азыр. Эки асы, 5те экен да жашы. 5те. Кара бир уртаак экен жаныбар. Мына буну деле чаппай эле, акырын эле көрсөтөт экенбиз анда. Ооба. Улактагы жетишкендиктерчи? Улакта чабылып жүрөт, защитага чабылып атты бул. Защитага. Мына өзү жеңил жылкы экен. Бир тизгинди бир эки анча мынча мындай силкип силкип жылуулап койчу. Мына өзү курчтук жагы курч экен жылкы. Повороттору өтө күчтүү окшойт, мына бурулгандары. Баштары бүтүрүп. Оозу жеңил, элпек. Мына жаныбар капкара. Бунун баягындай кайманаты, өзүңүз атап койгон немелериңиз барбы? Кара шумкар аты. Кара шумкар. Жаныбар мына кара шумкар. Улакка даяр ат издегендер экен да, буюрса. Мына жаныбар, жылкыны азыр мен жакындан бир көрсөтөйүн. 1,65 деле оңой негизи бой эмес, туугандар. Мына жаныбар, көрүңүздөр, каш кабагы, баш сөөктөр, буту колдору. Мына буту колдорунда эч бир, мына муундарында бир минустары жок. Мына буту колдорун көрүңүздөр. Мына арттын куттарына жакындан көрсөтүп коеюн. Мына жаныбар ат, бирок тизгинди кое берсе эле кетем деп турат окшойт бул, курч экен. Өтө курч бул. Мына чаттын кеңдиктерин көрүңүздөр. Чаты кең ат жанагындай Өзбекстан, Казакстанда айландырганда чат кең аттар булар баягы сан булчуңдары күчтүү болгонго катуу айланат экен. Бизге баягы көп балбандар келип бул жактан ат алат, ошо чаттын кеңдиктери, төш булчуңдар, бүт жагын карап алышат да. Мына бир эки да тизгин силкип коюшу. Жаныбар өзү кара шумкар дедиңизби? Кара шумкар. Мына польша менен англичан жылкынын аргыны экен. Бунун баасын канчага баалап атасыз? Бунун баасын 14 000 доллар деп атам. Болду, чаппай эле кой, мына. Чаппай эле кой. 14 000 доллар. Улакта буюрса эмелери бар, бунун чабылып жүргөн? Чабылып жүргөндөр бар. Болду. Результаттары жакшы экен, туугандар. Мына чабылып жүргөн дейт. Аттарды ургандары, кирип чыккандары чыгат. Өтө мыкты бул топко киргендер. Бүт, кыскасы, баягы улакка 100% үйрөтүлгөн жылкы. Ооба. Мына. Үйрөтөм деп эч ким кыйналбайт да. Даяр. Только чабыш керек болду. Туугандар, бул баягы только эле баягы багуусу келип даяр эмес, даже улакка дагы үйрөтүлгөн даяр жылкы экен. Мына даяр жылкы, баасы 14 000 доллар. Ден соолуктары көрсөттүк. Мына жагы, бул жака бурчу, бура бер. Жылкыны негизи өзүнүн алып жүрүштөрүн көрүңүздөр, жеңил экен. Мына.